Салам, достор! Сиздерге Spice Drop боюнча айтып берейин. Буга чейин дагы мен ушуга окшогон сайттарды чыгарганмын. Анда биз ушул заданияларды күнүнө аткаруу менен тариф сатып алып, анан кийин ошол тарифти күнүнө майнить этип, 24 саатта бир жолу бул жерде «Начать майнить» дегенди басып, анан кийин майнингди жандырып коюп, анан кийин бул монета чогулганда алмаштырып чыгарып жүргөнбүз. Мына ушундай сайт бул дагы. Бул жерде «Заезд ежедневно» деп турат. Бул жерде басабыз. Күнүнө киргенибиз үчүн 100 монета берилет, Spice токени. Андан сырткары группага катталганыбыз үчүн дагы берилет. 100. Андан сырткары бул жерде команда кылсак, 20 реферал келсе, мисалы, 300 берилет экен, 50гө 1000, 100гө 2500, ушундай кошумча токендер берилет экен. Андан сырткары бул жерде дагы «Обновление» деген бөлүм бар. Ушул «Обновление» деген бөлүмдөн башка тарифтерди алсак болот. Мисалы, бул жерде «Купить сейчас» деп туруп, 10 000 спайска 180 күн иштеп бере турган, 10 000 спайс тура турган. Бизде азыр 431 эле спайс болду да, муну 10 000 спайска сатып алсак болот экен. Топтоп бекер сатып алсак болот, либо 16 доллар салып, анан сатып алсак болот экен да. VIP 2 80 доллар турат дейт, 58 390 спайс экен. «Команда» деген жерден реферальный ссылка алабыз, үч линияга төлөп берет экен бул дагы. Бизде азыркы учурда 20 200 спайс бар. Буну кантип чыгарабыз? Бул жерде тариф сатып алсак болот, либо «Spice USDT» дегенди басып, долларга алмаштырабыз. Мисалы, долларга алмаштыра турган болсок, 20 200 спайс бул 4 доллар болот экен. 4 долларды бул жерден чыгарып алсак болот. Чыгарып алыш үчүн, мисалы, азыр 20 000 спайсты алмаштырганда, бул жерге 4 доллар пайда болот. Андан кийин бул жерди басабыз дагы, TRC20 түрүндө, Трон, BEP20, BNB түрүндө чыгарып алсак болот. Минимум 2 доллардан баштап чыгарууга болот. Акча чыгарыш үчүн биринчи пароль коюп алабыз. Бул жерге пароль баягы регистрация учурунда пароль жарайт экен бул жакта.